Ассалому алейкум, достор! Улуттук спорттун күйөрмандары, Кара Кулжа жергесинин Чалма деген айылындабыз. Атактуу кашкат сатууга чыкты. Жаш маалыматын өзүнөн сурасак азыр. Жашы канча, Кыялык, ошо боюнча бир маалымат берип кетсеңиз. Мунун жашы 7 асый. 7 асый. Булагы, мүйүрү, баары. Гарантия. Бул торпок улакта дагы чоң ийгиликтерге жетишип жүргөн ат, туугандар. 5-5 дагы бар. Үйүрү дагы бар, кулундарды тиштебейт. 15ке жакын бээге коесуз, а? Жылдаш 15ке жакын, 20га чейин бээге коюлат. 20га чейин бээлер коюлат. Мына жеринде кулундан бери кичине тагы бар. Буларды таанып билип жүрөбүз. Породасы эмне, Кыялыка? Породасы ушу Данчак кыргыз жылкы аргын. Данчак менен кыргыз жылкы аргыны. Кудай кааласа, ат уят кылбайт. Нары бери бастырып коесузбу? Күн тарапка чыгып туруп. Эмне бастым? Бою канча чыгып калат, Кыялыка? Бою 1.60. Бою 1.60 плюс, 1.60тан кем чыкпайт. 1.60 плюс бою. Деп сурай бересиздер. Үйүрдөн кече жакында эле келди, а? Үйүрдөн келгенде бир 10 күн болуп калды. 10 күн болуп калды. 15ке жакын бээ менен жүрдү. Туруп калды. Ат арыгыраак келген экен азыр. Жеши баары жайында. Шымкор эмес, камбыл. Буга бир дагы жетпегенде бир 20 күн болгондо жылдагы формасына келет. Алып багып суутуп чабам дегендерге жакшы шанс. Аны элге бастырып, нары бери бастырып коеюн. Мына мына бастырып коеюн, оозун кагып кагып. Катыраак, катыраак оозун кагып бастыра берин, өдө ылдый.